Туугандар, ассалому алейкум! Урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Ушул экранда турган герефорд породасындагы уйлар келди, туугандар. Экранда ээсинин номери болот, доставкаларын уюштуруп беребиз дейт, туугандар. Карап көрүңүздөр. Ушундай уйлардан алам дегендер болсо, кайрылыңыздар. Адрес боюнча айта кетсек, Чүй облусу, Токмок шаарында турат. Мынакей, видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар, туугандар. Боостору дагы бар ичинен. Маалыматтарды ээси дагы берет. Анда эмесе көрүңүздөр, мынакей, момундай болгон герефорд породасындагы уйлар экен. Кунаажындар да бар ичинен. Ээсине кайрылыңыздар, чалып сүйлөшүп алам деген бир туугандар. Көрүңүздөр, туугандар, мынакей, ушундай болгон уйлар сатууга чыгып атат, достор. Жалпы саны 36 баш, достор. Бүгүн 5-январь 2026-жыл. Сементал жана герефорд уйлар, кунаажындар бар. Ассалому алейкум, жамаат! Мындай малдар келди: герефорд, сементал, 2 жаштан баштап 7 жашка чейин бар да. Баалар болсо 210 миңден сурап атабыз, соода бар. Түбөлөк малдар да бар буякта арасында. 36 баш бар.